Бүгүн Орданулам эки бейтап каза болду. 84 жаштагы аял эски оорулары күчөп ооруканага кайрылган. Андан COVID-19 аныкталып, тилекке каршы бейтап каза болду. Марқұм Нарын облусунун тургуну болгон, буга чейин бөйрөгүнүн операция жасалган. Ага пневмония демалуунун 3-чү даражасындагы жетсиздиги диагнозу коюлган. Өлкө боюнча бир сутка ичинде 29 жарандан вирус аныкталып, басымдуусу Нарын облусунан катталды. Нарын өлкө боюнча оору тез тараган облус болуп калууда. Кече бир күндө 15 кишиден илдет аныкталса, бүгүн 11 жаран ооруну жуктуруп алгандыгы белгилүү болду. Анализдерин алып, текшерип, тастыктаганда ПЦР менен ошо COVID дагы жугузуп алгандыгы тастыкталды. Кечээки күнү ошол толук санитардык эрежелерге карата шарттарын толук дайындап туруп, атайын шарттар менен кечээ барып жерге берилди. Толугу менен бул бейтап келген айылдагы элдин арасында толук эпидемияга каршы иштер жүргүзүлүп, ошол жерде эпидемиологиялык иликтөөлөр жүрүп атат. Буга чейин Нарында облустук оорукананын төрөт бөлүмүндө жаңы көз жарган 8 келинден оору аныкталган. Аларды караган дарыгер дагы ооруп калган. Андан мурда төрөт үйүндөгү 6 медицина кызматкери вирусту жуктуруп алышкан. Саламаттыкты сактоо министрлиги буга коргоо чараларын так сактабагандыгын себеп кылып келет. Ушул эле облуста жуктуруп алган 12 милиция кызматкери бар. Апрелдин 28-сынан бери ошо ооруканага түшүп, ошол жерде дарыланууда болчу. Улам оор клиника бергендиктен реанимация бөлүмүндө туруп аткан. Ошентип мына бүгүн биздин дарылоо процессине карабай, биздин дарылоо жардам берип атканга карабастан ошо бүгүнкү күнү ошол осложнениялардан кайтыш болуп калды. Бүгүнкү күнгө карата каза болгон эки жарандын бирөөсү Бишкек шаарынан 55 жаштагы эркек киши республикалык клиникалык ооруканада жаткан. Өнөкөт оорулары бар экендигин министрликтен билдиришет. 2-майда абалы оорлошуп реанимацияга түшүп калган. Сейчас появляется много вопросов, что происходит. Азыр Нарын облусунда эмне болуп жатат деген суроолор көп болууда. Анын ичинде төрөт бөлүмдөрү бар. Акыркы күндөрү эпидемиологиялык абал жакшы эмес. Учурда төрөт бөлүмдөрүнө вирус кантип кирип, кантип тараганы боюнча маселени комиссия иликтеп жатат. Себептери аныкталгандан кийин тиешелүү чечимдер кабыл алынат. Возникновение эпидемической вспышки именно в этом роддоме. Кыргызстанда коронавируска кабылгандардын саны 1111ге жетип, анын ичинен 745 айыгып чыкты. Тилекке каршы 14 бейтап каза болуп калды. Коронавирус инфекциясын жуктургандардын жалпы саны 1111 кишиге жетти. Алардын ичинен Чүй облусунда 458, Ош облусунда 300, Жалал-Абад облусунда 153, Нарын облусунда 163, Баткен облусунда 24, Ысык-Көл облусунда 13 бейтап, айыккандардын саны 745. Каза болгондордун саны 14 адам болду. 11-майдан тарта айрым аймактардагы өзгөчө абал режими алынып, ал эми өлкө боюнча киргизилген өзгөчө кырдаалдын мөөнөтү узартылды. Бүгүн коңшу өлкө Өзбекистан карантиндик режимди 1-июнга чейин узартты. Гүлшайыр Талантбек кызы, Кыялбек Мырзахматов, 7-канал, Ош.